долбоор мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга арналган, аларга жаңы адис ушу программирование боюнча адистикти өздөштүргөнгө биз 6 ай бою окутабыз. 6 ай окуп бүткөндөн кийин алар ушу сайттарды жазганды үйрөнүшөт. Анан биз аларды практикага жөнөтүп жумушка орноштургонго жардам беребиз. Муну жок кылып жазып койсок, аш адемден 1-ден 6-га чейин гана азыр бар. Кимерап биринчи орунда эме мындай өзүмдү өзүм обеспечивать этим келет. Вот. Чтобы не зависеть. А так я до этого была чейин эмеге графический дизайн көрчүмүн. Бирок бүткөн эмесмин. Ден соолугума байланыштуу айылга чейин чыккан эмесмин. Буну эми көрүп атам, может, меники деп ойлойм. Ушул сферада иштеп кеткенге аракет кылам.